Саламатсыздарбы, биздин YouTube каналдын жана Instagram баракчабыздын активдүү катталуучулары! Баарыңыздарга бир кыскача жана нускача өзүбүздүн жаңылыгыбыз менен бөлүшөлүк дедик. Ал кандай жаңылык десеңиздер, күндөн күнгө бүгүн башкачараак жаңылык болот. Тагыраагы, буга чейин өзүңүздөр билгендей эле, биз үй алгандардын эмоциясын текшерип, биз менен чогуу кубанычы менен тең бөлүшкөн күндөр болгон. Ал эми азыр кезеги келип, үй алууга уруксат алган адамдардын кезектеги эмоциялары кандай болот, кандай кабыл алышат, ошолор жөнүндө кененирээк баяндап беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Учурда азыр бизде чогулушкан, эч нерседен кабатырсыз отурушат. Ошондуктан биз сиздер менен чогуу барып маалымат беребиз. Кеттик. Бул биздин катарларыбыз, пайщиктерибиз. Азыр бир сыйра тактап коеюн, ким келди? Эме, Бекташев Нурдунбек, сиз келдиңиз, э? Толонгулова Чолпон, сиз келдиңиз, э? Сүймөналиева Зейнегүл, сиз келдиңиз. Садырова, мен келдим. Абдымомунова Адилет, келдиңиз, э? Кулмурзаева Гүлбурак, Калмырзаева, келдиңиз, э? Эшимбекова Чолпон, келдиңиз, э? Колуңуздар көтөрүп көтөрүп. Өмүрбекова Адилет, Чокоев Нурбай, келдиңиз, э? Идрисова Адилде, Жолчиева Фарида, сиз келдиңиз, э? Дагы Көчөрбаева Айткан, Атеналиев Нурбек дегендер азыр кечигип келишип атат. Келе албагандар: Токтогулова Сапаргүл, Дүйсөнбаева Ракия. Кечээ күнү сиздерди чалып, бул офиске чакырганыбыздын себеби, сиздер бизде очередте турасыздар да. 15 адамга 24-үнөн баштап, сиздерге эртең, кечээги күндөн баштап бир ай уже очередиңер келди, бир ай уруксат беребиз. Куттуктайбыз, очередиңиздер келди сиздердин, үй алсаңыздар болот уже. Мына кагаздарды таратып берип койсоңуздар. Анан кийин сиздерден суранарыбыз: документация боюнча паспорт, нике күбөлүгү, анан жолдошуңар, ЗАГС, баардыгын даярдап койсоңуздар, срокторун карап, жоголуп кетпесин, срок өтүп кетпесин. Ушул жерде жазылган документтерди оформленияга алып келесиздер. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Ушунча күтүп, бизге ишенип келгениңиздерге чоң рахмат. Анан сиздерден эң чоң суранарыбыз: очередти мындай көпкө кармабай, бат бат үй алып келип берип койсоңуздар, аябай жакшы болот. Эмнеге дегенде, азыр бизде үйдү албай кармап жүргөндөр аябай көп болуп атат да. Азыр эле өзүңүздөр көрдүңүздөр, чалсак албай, эртең келем, бүрсүгүнү келем деп келбей жүргөндөр көп болуп атат. Ошон үчүн эртерээк үйдү алыңыздар. Куттуктайбыз, ак жолтой үй болсун алган үйүңүздөр. Сүйүнүп атасыздарбы же мен эле сүйүнүп атамбы? Потому что менин очередим келип калды. Ооба, ошон үчүн өзүм куттуктап атпаймынбы. Сиздер менен кошо эле мен деле очередке тургам. Мынакей, сиздер менен менин да очередим келди. Буюрса, чогуу үй алабыз. Буюрса, сиздер дагы ошол бизге келген кардарлардын эң бактылуу инсандарысыздар. Себептен эле биз баягы эксперимент катары буга чейин үй алгандар жөнүндө маалымат алып, кубанычы менен тең бөлүшкөн болсок, эми болсо үй алууга уруксат берилген адамдардын эмоциялары кандай болот экен, ошону текшерели дегенбиз. Баарыңыздар чын эле, чындыгында бактылуу инсандар экенсиздер. Буюрса, эми маңдайыңыздарга жакшы үйлөр туш болсун. Ушунча адамдар, 15 адам кошуна болуп калыңыздар ылайым эле. Кудай буюрса, жакшы үйлөргө туш болуп, ушу жакшы өзүңүздөр каалаган райондон, өзүңүздөр каалаган ак суммада, сиздер каалаган жерден үйлүү болуп калыңыздар. Ушул сиздин апа отурат, ошо ападан, сиз өзүңүз жазылдыңыз беле, ушул сиздин сезимдериңиз менен бөлүшүп коеюн дедим эле. Эмне дейт элем эми, силерге дагы рахмат, ушунчалык жардам берип атасыңар бизге окшогон адамдарга. Силерге деле, баарыңарга ден соолук, өмүрүңөр узун болсун, эмне тилесеңер, тилеген максатыңарга жеткиле. Рахмат чоң. Рахмат, апа. Мына сүйүнүчтүн көз жашы. Сиздей болгон апалар бар болсун, оорубаңыз, ден соолугуңуз чың болсун. Буюрса, үй алгандан кийин жаныма келип, ушундай анда да бир башкача толкундоо, сүйүнүчү менен сиз экөөбүз сүйлөшөбүз. Рахмат. Чоң рахмат, апа. Неме, Айгерим, биз бир эң главный кыздарыбызды унутуп калыппыз да. Бул Курманалиева Күлүп эжеке, биздин эң активный. Подписчигибиз Инстаграмда ар бир неме видеобузга төрттөн бештер комментарий жазып, эже өзүнүн активдүүлүгүн ар дайым көрсөтүп турат да. Тааныша алыңыздар бул. Чыгып келип коюңуз. Эме, мындай сөз сүйлөп коеюн: биздин ар бир видеонун алдында Курманалиева Гулипа деген биздин катталуучу бар. Ар бир видеонун алдында жок дегенде экиден комментарий бар. Көпчүлүктөрдүн баягы суроосу: «Келиңиз, менин жаныма өтүп алыңыз, эмнеге ушул эже эле комментарий жаза берет, ушул жакта иштейби же баягы биздин дагы башчыбыз Курманалиев да фамилиясы, балким, ушу эжесиби?» деген суроолорго кандай жооп бересиз? Мына, өзүңүзгө микрофонду узатайынчы. Эмне демекмин? Ушул жерде биринчиден куттуктайм үй алганыңар баарыңарды, ушул жерде иштеген Эламан мырзаны, Адилетти, Аргенди, Гүлайымды, Анараны, дагы Бактыяр, баарыңарды куттуктайм. Силерге биринчиден ден соолук, иштериңерге чоң чоң ийгилик, дагы көп көп адамдарды сүйүнтүп, кубанычын тең бөлүшүп, жакшылыгын тең бөлүшүп жүрө бергиле. Баарыңарга ушу ден соолук, мындан ары ушу келечекке атыңарга жараша келечегиңер кең болсун. Ушу иштеген баарыңарга ден соолук, ишиңерге албан албан чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Эжеке, менде бир суроо пайда болуп кетти да. Буга чейин сиз башка бирөөлөрдүн видеосун көрүп, комментарий жазчусуз да. Эми ошондо бүгүн сиз сүйлөдүңүз, сизге ким комментарий жазат эми? Аны эми эмелер жазат да, мага каршы болгондор да бар. Комментарий жаза бересиң, ооба, жаза бересиң, сиз тиги Эламандын бир тууганысызбы же Эламан сиздин балаңызбы дегендер бар. Анан ушу мен эмени, келечекти эме, тиги эме көргөндөй көрөм да, сериал көргөндөй көрөм, жакшы көрөм, күтөм, качан чыгат, качан чыгат деп күтөм. Финалга өзүңүз чыкпадыңызбы? Мынакей, финалы да бул. Ошол баарыңарга ийгилик. Менин мырзам, балам гана биякта турат. Ушу Элман мырзага, Анара, ким я, Анара, Гүлайым дегендер бар да. Мен ошону эметем да, окуйм, эметкендерди көрөм. Анан ушу баарыңарга ден соолук ошол. Комментарийди өзүңүз жазасызбы өзү? Ооба, өзүм жазам, алтыным. Небереңизге айтсаңыз, ал Жок, өзүм эле жазам. Өзүңүз, э? Ооба, небере эч кандай жазбайт, өзүм жазам. Негизи мен өзүм ушул возрастта телефон кармагандан, комментарий жазгандан ошо эме аябай зеригем да. Мен баягы ушул сизди көрүп аябай таң калып атам, кантип эле сиз Ой, ушундай жазам, алтыным. комментарий калтырбай ар бир постко. Бизди бул аябай чоң кубаныч, аябай чоң ыраазы терең ыраазыбыз сизге. Силерге дагы, алтындарым, силерге да ийгилик. Ошол эми терең ыраазычылык билдирем ушу иштеп аткан баарыңарга, алтыным, ден соолук. Сени да жакшы көрөм, алтыным, мамынтип алып көрөм. Анан дагы бир бала бар, очка тагынган, ал оштук окшойт э. Ошо баарыңар ушу ден соолук, алтындарым. Силер да үйлүү болгонуңар менен куттуктайм. Үйлүңөр ар дайым тойлор болсун, жакшылыктар болсун э. Мейли, алтыным. Үй алып келген, ошо менен юристтер көрүп кетти да. Бул жерде жол үчүн кечирим. Эч нерсе боло берет э, боло берет, алтындарым э. Рахмат сага. Чоң рахмат, оорубаңыз, көп жашаңыз. Кызыңа да окшош экенсиң, аникте турат мына кыз. Сиздерден суранарыбыз дагы бир жолу: очередти көпкө кармабай, эртерээк үй алсаңыздар, биз да сүйүнүп, сиздер да сүйүнүп, биз үй алып бергенге сүйүнөлү, силер үй алганга сүйүнүңүздөр э. Рахмат дегениңизге.